Турак үйден чыккан тилсиз жоо көбөйдү. Бишкекте иске ууланып бир киши каза болду. Борбордук шайлоо комиссиясына шайлоого байланыштуу 54 арыз даттануу келип түштү. Канткенде өнөктүк калыс акыйкат өтөт. Өлкөгө орусиялык ишкерлер келди. Жакынкы жылдары Кыргызстанга Россия Федерациясынан 400 миллион доллар тартылат. Халкка эң керектүү 500'ден ашык дары-дармектердин баасы арзандатылды. Дарылар мурунку баасынан 68%'ға чейин төмөндөтүлдү. Саламатсыздарбы, күнжүрүш маалымат программасынын кезектеги чыгарылышы менен тааныштырып, студияда Акылай Акыналиева. Бишкектин арча бешик конушундагы турак үйдөн чыккан өрттүн кесепетинен иске ууланып үйээси каза болду. Бул тууралуу түнкү саат 3:30 чамасында өзгөчө кырдаалдар министрлигине кабар түшкөн. Маалыматтар боюнча 90 чарчы метр чатыр, балдар бөлмөсү жана тиричилик буюмдары күйгөн. Аталган министрлик соңку учурда турак үйлөрдөн өрт чыккан учур көп катталып жатканын билдирип, жарандарды электр жабдыктарын жана жылытуу мештерин колдонууда этият болууга чакырууда. Соңку учурда өрт кырсыктары тууралуу кийинки материалда. Түнкү саат 3:28 өрт өчүрүү кызматына түшкөн билдирүүдөн улам арча беши конушунун Күйүкова көчөсүндөгү турак үйдөн чыккан өрт өчүрүү үчүн барган топ алгач ууланган жаранды бөлмөдөн чыгарып, тез жардам кызматын өткөрүп берген. Маалым болгону 30 жаштагы үй ээси көмүр кышкыл газга уланып калган. Бул боюнча маалымат таңкы саат 03:28 түшкөн экен. 03:36 ошо өрт куткаруу бөлүмчөсү барып өрт өчүрүүгө киришкен. Чалгындоо учурунда ошо үйдүн бөлмөсүндө ийиске ууланган жаранды Асан Кожоев Урмат Уланович деген 1991 жылы туулган жаранды алып чыгып, ошо медицина кызматкерлерине маалымат берип, что ушундай ууланган деп. Өрттүн кесепетинен 90 чарчы метр чатыр, балдар бөлмөсү жана тиричилик буюмдар күйгөн. Кырсыкты четтетүү үчүн жалпысынан 2 бөлүм тартылып, 1 саатта өрттү чектөөгө алса, дагы 1 сааттан кийин тилсиз жоону толук өчүрүүгө үлгүрүшкөн. Учурда аталган даректеги өрттүн чыгуу себептери такталууда. Ушундай эле күтүүсүз кырдаал өткөн жуманын жекшемби күнү да орун алып, ишкерлерди бир канча чыгымга учуратканы маалым. Бишкектин Свердлов районунун Курман Жандатка көчөсүндө жайгашкан пластик чыгаруучу заводдун кампасына чыккан өрт тууралуу өрт өчүрүү кызматына 10-6 мүнөт өткөндө кабар келип түшкөн. Аталган заводдо кийим тигүүчү жана эмелек чыгаруучу цехтер жайгашкандыктан жалбыртаган жалын заматта бир канча аймакты каптап, өрттүн аймагы кеңейип кеткен. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Бишкек шаары боюнча башкармалыгынан 5 өрт өчүрүү бөлүмү жана 1 автошаты бир суу ташуучуна тартылган. Өрт 12:21 мүнөт өткөндө чектөөгө алынды. Бул жерде кийим тигүүчү цех, мебель чыгаруучу цех, ошондой эле пластика чыгаруучу цех жайгашкан. Бул жердеги товардык материалдык баалуулуктар толугу менен ташылып чыгарылды. Жалпысынан өрт өчүрүүгө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 50 куткаруучу тартылып, алардын ыкчам аракетинен жакын жайгашкан тигүү цехтерин сактап калышкан. Адистер түшкү саат 12:21 өрттү чектөөгө алышып, кечки саат 22:37 толук бойдон өчүрүлгөндүгүн айтышууда. Тилсиз жоо болжол менен 800 миң чарчы метр аянтка чейин жайылган. Ал эми күтүүсүз кырдаалдын кесепетинен ден соолугунан зыян алгандар да болгондуктан тез жардам кызматынан 8 киши кайрылган, арасында жаракат алгандар да бар. 8 киши кайрылды бизге. Травма менен отравление угарным газом. Жалпы 2 адам госпитализацияга алынды. Калгандарына ошол жерде помощь көрсөтүлүп, үйүнө жөнөтүлдү. Товарлардын ташыганга жардам берген бала экен, гражданин обычный. Ошол экинчи этаждан кулап туруп, перелом позвоночника травма алып, там 4-нчү көрүү больницага госпитализация болду. Окуяны жеринде көрүп, кайдыгер эмес жарандар өрттөн жарандарды сактап калууга аракет жасашып, жардамдарын беришкен. Айтымдарына электр зымдарынын чыңалуу болгон деп болжошууда. Негизи өрттө строительный эмелер жумуштар жүрүп аткандай, ошол жагынан башталган сваркан чогуу, мисалы үчүн тканга түшкөндө акырындан жалындап кеткенго деп ойлоп атабыз. Калганы болсо проводной эмелерге тийип эле ошо
коробки замка не мен өрттүндү деп ойлоп отурбуз. Өрттө эле убуткалар болду, бирок главныйларын алып калдыкта машинка самый главный болуп аткан. Мындан улам өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистери жарандарды сак болуп өндүрүүдө жылытуу мезгилинде сууктан сактануу үчүн электр мештерин туура эмес колдонуунун кесепетинен өрт кырсыктары көп катала баштаптыр. Электр жабдууларын жана мештерин көмүр менен жылытуучу мештердин морлору таза болбогондуктун кесепети да ууланууга, өрттүн чыгуусуна түрткү болот дешүүдө. Ар дайым өзгөчө электр шаймандарын колдонууда этият болуу зарыл. От жагуу мезгили башталгандыгына байланыштуу морлорду текшеришү зарыл, сырткы көрүнүштөрүнөн жанагы жана ошондой эле көөлөп аягы морлорду мештерди болсо жагууда текшерип алып, алдын ала текшерип алып, ошо жылытуучу жабдууларды да текшерип коюу зарыл, жана буу менен суу менен жылытып турган нерселерди. Анан электр жабдыктарды, эгерде электр жабдыктарын изоляциясы кеткен учурларда болсо тезинен баягы алмаштырып же оңдоо иштерин жүргүзүү зарыл да. Маалыматтар боюнча акыркы 2 айда эле 565 өрт кырсыгы катталып, андан күйүп ууланып калган жабырлануучулар бар экендиги өкүнүчтүү жагдай. Кыштын суук күндөрүндө үйлөрдү жылытууда электр токторун колдонууда адистер кайдыгерликтен алыс болуп, кылдат кароого чакырышууда. Шекер Сатыбалдыев, Алтынбек Сакиев, New TV. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Хизбут Тахрир экстремисттик тобунун Чүй облусундагы кезектеги жыйынына атайын ыкчам операция жүргүзүп, уюмдун лидерлери жана мүчөлөрү кармалганын кабарлады. Атайын кызмат жыйынга өспүрүмдөр катышканын жана аларды өз катарына тартуу аракети болгону аныкталганын билдирди. Кармалгандар арасындагы топтун башчысы коңшу мамлекеттердин биринин жараны болгон. Алардын жашаган жерин тинтүү учурунда тыюу салынган адабият дисктер табылган. Буга чейин УКМК Хизбут Тахрир кыймылынын түштүктөгү лидери кармалганын билдирген. Белгилей кетсек, Хизбут Тахрир Кыргызстанда тыюу салынган уюмдардын бири. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет эң керектүү делген 500'дөн ашык дары-дармектин баасы арзандатылганын билдирди. Атайын кызмат тараткан маалыматка караганда, мекемелер аралык жумушчу комиссия фармацевтикалык компаниялар менен биргеликте биринчи кезекте керек болгон дары-дармекти арзандатуу иштерин жүзөгө ашырды. Биринчи этапта жашоого маанилүү дары-дармек каражаттарынын тизмесине кирген жана эпидемиологиялык кырдаалдарда чоң суроо талапка ээ болгон 500'дөн ашык дары-дармек аныкталды. Алып, ири дарыканаларда мурунку баасынан 10-68% чейин төмөндөтүлдү. Баалардын реалдуу абалына такай мониторинг жүргүзүлүп, анын жыйынтыгы саламаттыкты сактоо министрлигине караштуу дары-дармек жана медициналык буюмдар департаментинин сайтында жайгаштырылып, коомчулукка жеткирилип турат. Дары-дармек базарындагы абал 13 октябрда парламентте көтөрүлүп, атайын кызматтын төрагасы Камчыбек Ташиев депутаттардын фармацевтикадагы мафия тууралуу суроосуна жооп берип жатып, ага мамлекеттик кызматта иштегендерде аралашып кеткенин белгилеген. Ал дары-дармек жакынкы күндөрү кескин арзандай турганын айткан эле. Партиялардын борбордук шайлоо комиссиясынын жана шайлоо өткөрүү штабынын өкүлдөрүнө ортомчу болгон келечекке коом уюму бүгүн шайлоодо мыйзам бузуу болбосун, акыйкат өткөрүүгө көмөктөшөлү деген максатта төрт тараптуу меморандум түзүп, макулдашууга кол коюшмакчы болушуп чогулушту. Албетте, ар кандай уюмдардын шайлоонун таза, тынч өтүүсүнө кайдыгер болбой көмөктөшүп жаткандыгы жакшы жышан. Бирок чырдын баары шайлоо өткөндөн кийин чыгары белгилүү. Ким кандай добуш алып, соого балдан өтөбү же жеңишке жетпей калабы, баарын кабыл ала билүү зарыл дешет уюштуруучулар. Мындан улам бүгүн көпчүлүк партиялардын өкүлдөрү менен ачык диалогко барып, келечекти да ойлоо зарылдыгын айтып, бир пикирге келишмекчи. Парламенттик шайлоону калыс, тынч, ачык өткөрүүгө карата аракеттер тууралуу кийинки сюжетте. Эгемендүү Кыргызстандын тарыхында чырдын баары шайлоодон кийин чыгып, аягы бийлик алмашууга чейин жеткен баарыбызга маалым. Шайлоонун жыйынтыгына макул болбой нааразылык билдирип, бир убакытка чейин соттошуп жүргөн көрүнүштөр да болгону ырас. Мындан улам келечекке коом аттуу коомдук уюму бүгүн атайын жыйын уюштуруп, Боршайкомдун шайлоолорду өткөрүү штабынын жана партиялардын өкүлдөрүн чогултуп, шайлоонун мыйзам чегинде өткөрүү менен андан кийинки жыйынтыктарын моюнга алуу меморандумуна кол коюшмак болушту. Админ ресурстуу өлкө башчы тыйып катуу турса, добуш сатып алууга партиялар менен талапкерлер каршы болуусу зарыл. Ошондо гана мыйзам бузуу болбойт. Эң негизги максатыбыз ошо партиялардын ичинде азыр кол койсо мыйзам биринчи максат коюп атабыз, ошол мыйзам чегинде өтсүн. Шайлоо мыйзам чегинде өтсүн.
сату алу болбосун. Буга чейинки мыйзам бузуулар баарыбызга тең белгилүү. Ошондой мыйзам бузуулар болбосун. Партиянын жетекчилери дагы милдет алып атышат, биз ошондой мыйзам бузууга барбайбыз. Анан 28 ноябрдан кийин уткан партия утушка ээ болот. Уттурган партия көчөгө элин чыгарбай, биз ошого макул болуп моюнсунабыз деген максатты биз коюп атабыз алдыбызга. Буга чейинки шайлоолордо кайсы партия же талапкер бийликчил экени алдын ала маалым болуп калчу болсо, бул ирет кимдир бирөөгө үгүт жүргүзгөндөр жоопко тартылып, кызматынан алынган фактылар болуп жаткан админресурска каршы туруунун далили десек болот, дешет уюштуруучулар. Эгер президенттин шайлоону калыс акыйкат таза өткөрүү боюнча чыгарган жарлыгы иш жүзүнө ашса, бул шайлоо кийинкилерге сабак үлгү болмокчу. Ал эми келечекте ойлогон ар бир шайлоочу жаран доошун татыктуу талапкерге гана берээрине ишенген коомдук ишмерлер эл дагы партия менен талапкерлердин деңгээлин таразылап талдап калды дешет. Кто понимает, что такое бийлик менен саясат? Саттын кандай экенин ким түшүнсө да абалды жакшы ажырата билет. Бул жолку шайлоодо админ ресурс колдонууларына ишенбешибиз мүмкүн. Бирок дагы башка суроо жаратчу жагдай бар. Ал кайсы бир партиялар тарабынан добуш сатып алуу, каржылоо деген жолдорго барбайбы деген күмөн саноолор. Эгер мурункудай добуш сатып алуу менен шайлоо болсо, кайра эле чимкирик атка конгон депутаттар келери ыктымал. Ошондуктан эл мындан аркы келечек кандай болоорун ойлоо зарыл. Борбордук шайлоо комиссиясы учурда партиялар менен талапкерлер жер-жерлерде үгүт иштерин жүргүзүүдө. Коомчулукта четте турбай шайлоонун таза өтүүсүн колдоого алып жаткандыгы жакшы көрүнүш деп алашууда. Үгүт иштериндеги одоно көрүнүштөр мыйзам бузуулар боюнча арыздаттанууларда үзгүлтүксүз келип жатканын эске алганда, жалпысынан БШКга 54 арыз келип, териштирүү тактоо иштери болуп жатыптыр. Жалпысынан 54 арыздаттанулар келип түшкөн. Анын баягы кандай десем классификациясына жараша бизде жумуш топтору бар. Үгүт иштерин бузгандары бар, же болбосо шайлоо тартиптерин бузгандары бар, талаптарды. Мисалы бир талапкер мектептин территориясында жыйын өткөрүп аткан экен, элдер менен жолугушууну билесиздер, бул жаңы бул мыйзамга киргизилген өзгөртүү. Мурун жок болчу да, мурун ушул жерде эле болчу да деп көчө айтты, бирок ал талапкерге айып пул салынды да. Буга чейин үгүт иштерин өз маалынан мурун баштап алгандыгы үчүн 4 талапкерге эскертүү берилсе, Лейлек районунун акими шайлоо бүткөнгө чейин иштен четтетилген. Ал эми үгүт иштерине студенттердин катышкандыгы үчүн Ош мамлекеттик университетинин ректору кызматтан алынса, ага кошо аталган окуу жайдын деканы жана 3 окутуучусу да жумуштан бошотулду. Мунун артынан Оштун мэри менен билим берүү министри сөгүш алышты. Мындан улам Боршайком кызмат адамдарын, жакындарын, дос туугандарын колдойм деп мыйзам бузуудан оолак болууга чакырды. Бийлик өкүлдөрүн, муниципалдык кызматкерлерди кандайдыр бир тууганың ар болобу, досуң ар болобу, бирөөнү депутат кылам деп мыйзам бузууга барбагыла. Ошондуктан баардыгы мыйзам талаасында, мыйзам чегинде болот. Бирөөнү депутат кылам деп өзүңүздөр кызматыңардан айрылып, же болбосо кандайдыр бир жагымсыз жагдайга дуушар болуп калышыңыздар мүмкүн да, ошондуктан баарыңыздарды чакырам. Президентта болуп көрбөгөндө шайлоо өткөрөбүз деп админ ресурсту пайдаланууга караманча каршы туруп, бир канча ирет эскертүүлөрдү берип келгени маалым. Ал эми талапкерлери добуш сатып алуудан алыс болууга үндөп, таза шайлоо өткөрүү үчүн көмөк көрсөтүүнү айткан. Арыздаттануулар боюнча фактылар далилденип, мыйзам бузуулар болгон көрүнүштөр катталса, тийиштүү чаралар көрүлүп жатканы мунун далили дешет коомдук ишмерлер. Шекер Сатыбалдыева, Алтынбек Сакиев, New TV. Мындан улам министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров да президенттин жарлыгын аткаруу максатында министрлер кабинети тарабынан иштелип чыккан иш чараларга токтолуп, мамлекеттик кызматты аркалагандарга кайрылуу жасады. Ал өз кезегинде тийиштүү тармактарга аткарылууга жиберилген. Маалым болгондой, бүгүнкү күндө шайлоо боюнча мыйзамдардын бузулушу боюнча 59 факты катталыптыр. Үгүт иштери башталгандан бери 10 күндүн ичинде Кыргыз Республикасынын шайлоо жөнүндө мыйзамдарын бузуу жөнүндө жарлыкта аткарбагандыгы үчүн бир канча мамлекеттик муниципалдык кызматкерлерге чара көрүлгөн. Акылбек Жапаров арасында жумуштан четтетилип сөгүш алгандары да бар экендигин билдирди. Ошондой эле министрлер кабинетинин төрагасы мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлерди үгүт иштерине аралашпоого чакырып, өз милдетин аткаруусун суранды. Урматтуу бюджеттен акча алып иштеп аткан биздин кызматкерлер, өзгөчө жетекчилер, сиздер шайлоо үгүт иштерине алаксабасаңыздар, өзүңүздөрдү милдеттериңиздерди так аткарсаңыздар, урматтуу жетекчилер, жумуштан бошоп калбайын десеңиздер, президенттин указын так аткарып, кыргыз элинин астында абийириңиздерди таза болушун мен кабинет министрлеринин төрагасы катары жана администрация президенттин жетекчиси катары суранам жана талап коем.
Аларада Ош мамлекеттик университетинин ректору Кудайберди Кожобековтун кызматынан алынганына нааразы болгон окуучайдын элүүгө чукул мугалими бүгүн нааразычылык акциясын өткөрүштү. Алар ректордун ордунда калуусун талап кылып, министрлер кабинетинин чечими кайра каралуусу керектигин айтышты. Акциянын катышуучулары эгер чечим кайра каралбаса 12 ноябрь күнү чоң митинг болорун кабарлашты. Бир нече убакыттан соң окуучайдын маалымат кызматы министрлер кабинети ректор Кудайберди Кожобековту убактылуу бир айга кызматынан четтетип туруу чечими кабыл алынганын министрликтен комиссия түзүлүп окуя териштирилерин маалымдады. Росэксимбанк биргелешкен бизнесте каржылоо үчүн кыргыз-орус өнүктүрүү фондуна кошумча 200 миллион доллар бөлүүгө даяр. Бул тууралуу Орусиянын алдыңкы 70 компаниясынын өкүлдөрү катышкан жыйында белгилүү болду. Орусиялык товарларды Кыргызстанда жайылтуу, инвестиция тартуу жана кызматташтыкты чыңдоо максатында өтүп жаткан иш-чаранын алкагында эки тараптуу кол коюлган келишимдер боюнча кийинки материал. Газды автоуналарда күйүүчү каражат катары колдонууну көбөйтүү үчүн атайын долбоор каралып жатат. Бул тууралуу кыргыз-орус өнүктүрүү фондунун башкармалыгынын төрагасы Артем Новиков борбор калаада орусиялык 70 компаниянын өкүлдөрү катышкан жыйында билдирди. Ал өз сөзүндө аталган фонд учурда экология тармагында 2 долбоор даярдап жатканын айтты. Маалым болгондой, учурда айдоочуларга газ жабдуусун алууга узак мөөнөттү. Аз үстөк пайызда каражат бериш үчүн Кыргызстандагы банктар менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Отечественного бизнеса. Экинчи долбоор республика боюнча газды күйүүчү май катары колдонуу мүмкүнчүлүгүн арттырууну көздөйт. Муну ишке ашыруу экологияга гана оң таасирин тийгизбестен, бензин кымбаттап жаткан азыркы учурда автоуна айдагандардын чыгымын азайтат. Албетте, бул долбоорлор бир күндүк же бир жылдык эмес. Андан сырткары өлкөнүн экологиялык жактан туруктуулугунун маанилүү бөлүгү болуп калмакчы. Андан тышкары Росэксимбанк биргелешкен бизнести каржылоо үчүн кыргыз-орус өнүктүрүү фондуна кошумча 200 миллион доллар бөлүүгө даяр. Бул боюнча буга чейин тиешелүү келишим түзүлүп, фонд аларды каржылоо үчүн ишкерлерден долбоорду күтүүдө. Ошентип, ушул чечимдин аркасы менен жакынкы жылдары Орусиядан кеминде 400 миллион доллар тартууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошев Кыргызстан аталган өлкө менен энергетика, айыл чарба, машина куруу, ресурс үнөмдөө тармагын өнүктүрүү, санарип технология, коопсуздук чөйрөсү сыяктуу бир топ багыттар боюнча кызматташууга даяр экенин билдирди. Өлкө жетекчилигинин колдоосунун аркасында фонд орусиялык өнөктөштөр менен кыргыз рыногунда иш алып баруу үчүн толук кандуу лизингдик компания түзүү боюнча макулдашууга жетишти. Ысык көлдө өтүп жаткан кыргыз-орус бизнес форумунун жүрүшүндө россиялык Нацпром лизинг компаниясы менен Нацпром лизинг Кыргызстан лизингдик компаниясын түзүү боюнча алдын ала макулдашуу болду. Бүгүн биз уюштуруу меморандумуна кол коюп, документтерди каттоого берүүгө даярбыз. Орусиялык компаниялардын көп тармактуу эл аралык комиссиясы менен жолугушууда бир катар документтерге кол коюлду. Алсак орусиялык капиталдын катышуусу менен жаңы түзүлгөн лизингдик компания Кыргыз темир жолу паркын жаңылоо боюнча ири келишимге ээ болот. Тактап айтканда, Нацпром лизинг ЧЧКсы кыргыз-орус өнүктүрүү фонду жана Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын ортосунда өз ара түшүнүшүү жана кызматташуу боюнча меморандумга кол коюлду. ЭАЭП алкагында түзүлгөн механизмдер эң катаал жылдарда Кыргызстан менен Орусиянын эки тараптуу байланышын сактап калууга көмөгүн көрсөттү. Дипломаттардын пикиринде эки тараптуу соода экономикалык кызматташтык Кыргызстандын ЭАЭПке мүчө позициясын бекемдеп турат. Бул биримдиктин алкагында түзүлгөн механизмдер эң катаал жылдарда Кыргызстан менен Орусиянын эки тараптуу байланышын сактап калууга жардам берди. Биримдикке мүчө болуу Кыргызстанга кызматташтык үчүн жагымдуу шарттарды түзүүдөн тышкары, ар кайсы тармактар боюнча өнөктөштөрдөн жардам алууга мүмкүнчүлүк берди. Орусия тараптан көзөмөл өткөрүү пунктлары жана лабораториялар модернизацияланды. Салык системасын модернизациялоо боюнча 3 жылдык программа ишке ашканы турат. Товарларды маркалоо жана дарегине жеткенге чейин көзөмөлдөө системасы киргизилип жатат. Бул программалар үчүн Орусия миллиарддаган каражат которду. Бул кадам эки өлкөнүн кызматташтыгын бекемдөөдө. Орусиянын экспорт борбору менен кыргыз-орус өнүктүрүү фонду уюштуруп жаткан иш-чара 12 ноябрга чейин уланат. Негизги максат Россия Федерациясындагы компаниялардын өндүрүмүн Кыргызстанга жайылтуу, өлкөгө инвестиция тартуу, эки тараптуу кызматташтыкты бекемдөө.
Тазагүл Милбекова, Улукбек Сулайманов, Самат Анарбайулы, Нью ТВ. Президент Садыр Жапаров 11-12 ноябрда Түркияға иш сапары менен баратанын алкагында түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешине мүчө мамлекеттердин башчыларынын саммитинин жашыл технологиялар жана санариптик доордогу акылдуу шаарлар аттуу 8-чи жыйынына катышат. Президенттик администрациянын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Жээнбек Кулубаев белгилегендей, саммиттин алкагында түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешинин аталышын түрк мамлекеттеринин уюму деп өзгөртү чечимине кол коюу күтүлүүдө. Түрк дүйнөсүнүн келечеги 2040 стратегиялык документин уюмдун ишмердигине тиешелүү башка документтерде кабыл алынат. Мындан тышкары түрк дүйнөсүнүн 2040 жылга чейинки келечеги тууралуу чечимге кол коюу пландалууда. Сапардын алкагында мамлекет башчы Түркия, Азербайжан, Өзбекстан жана Венгриянын лидерлери менен жолугары күтүлүүдө. Ал эми азыр назарыңыздарды алдыдагы парламенттик шайлоого катышып жаткан партиялардын жарнамалык негиздеги сюжеттерине көңүлүңүздөрдү бурабыз. Материалдын маани маңызына New TV телеканалы жоопкерчилик албайт. Атажурт Кыргызстан саясий партиясынан жогорку кеңештин депутаттыгына аттанган талапкерлер Баткен жергесинде шайлоочулар менен жолугушту. Анда партиянын программасы тааныштырылып, аткарыла турган иштер туурасында маалымат берилди. Талапкерлер 7 багыт менен чыгып, өлкөнүн өнүгүүсү үчүн кесипкөй команда куралганын, эл добушун берсе ишеничти татыктуу аткарышарын билдиришти. Атажурт Кыргызстан саясий партиясынын лидери Айбек Маткеримов Баткендик шайлоочулар менен жолугушуу учурунда Кыргызстанды күчтүү жана коопсуз мамлекетке айландыруу үчүн кесипкөй команда менен биргеликте бел байлап шайлоого аттанышканын билдирди. Биз мына ошондой мамлекетибиздин күчтүү мамлекетке айлантууга, биз ушундай кооптуу күндөрдөн коопсуз күнгө өтүүгө партиябыз менен кошо бел байлап аламан жарышка чыктык. Мына биз бүгүнкү жаңы бийликтин жүргүзүп аткан саясаттарын колдоого ылайык деп чыктык. Атажурт Кыргызстан саясий партиясынын курамы менен Баткен облусунан 4 талапкер шайлоого аттанышкан. Алардын бири чек ара маселелери боюнча өз талаптарын коюп келген Бахтияр Калпаев да бар. Эл шайлап парламентке барып калса, чек ара айылдарындагы элдин жашоо шартын жакшыртууга кызмат кылаарын билдирди. Чек ара бизге аманаттыр. Ошо лозунгдун автору мен болгон урматтуу элим. Кудайым буйруса, мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. 30 жылдан бери мамлекет өзүнүн эсебинен республикалык бюджеттин бир окта сатып алыптыр. Ушул жылы чек арага атайын сатып алууга, вертолет сатып алууга жана башка нерселерге 100 миллион доллар акча бөлүндү. Бул жылы Баткен облусуна өзгөчө макам берилип, жыл сайын бюджеттен 500 миллион сом бөлүнө турган болгон. Бул каражат максаттуу жана облустун өнүгүүсүнө натыйжалуу болуусу үчүн жол жобосу так иштелип чыгуусу керек. Бактияр Калпаев депутат болуп шайланып калсам, команда менен биргеликте ар бир бөлүнгөн каражаттын максаттуу пайдалануусун иштеп чыгабыз дейт. Кыргызстан көз карандысыз алгандан бери алгачкы эле Кыргызстан Баткенге өзгөчө статус берилди. 500 миллион сом бөлүнүп атат. Бирок туура аны сиздер өзүңүздөр жандарыңыздар менен сезбей турасыздар. Анткени ал механизмдер жакшы иштелип чыккан эмес. Кудай буйруп жогорку кеңешке мен депутат болуп барсам, мына кесиптештерибиз менен биргеликте ал механизмдерди биз иштеп чыгабыз, урматтуу элим. Мына өзүңүздөрдүн балаңар Бактияр сыяктуу жаш тынчыкма келечектен үмүттөндүргөн жаш муундардан кошуп күчтүү команда түзүп Кыргыз мамлекетинин бардык жерлеринде эл аралап, журт аралап жалпы кыргыз калкы менен жолугушуп эртеңки 28 ноябрда боло турган жогорку кеңештин саясий өнөктүккө катышып сиздердин ишеничтүү партияңыздар болоюлу дешип. Жолугушууда Атажурт Кыргызстан саясий партиясынан депутаттыкка аттанган Бакыт Төрөбаев, Турсунбай Бакир уулу жана башка талапкерлер шайлоочуларга сөз сүйлөп, алдыда боло турган өнөктүктү таза өткөрүп, чыныгы эл үчүн кызмат кылам дегендерге добуш беришлерин суранышты. Бул шайлоодо ар кандай оюндар болот, ар кандай кылмалар болот. Ошол кылмаларга туруштук берип,
Ушул патриот сезимдерди көтөрүп, Бактияр колдо бесиңиздер. Мен ойлойм, туура эле болот чечим. Ата журт Кыргызстан сөздөн ишке өтө турган мезгил келди. Мына ушундай жаңылыктар менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.